Элдерге багытталган адилеттүүлүк. USAID'тин укук булагы долбоору 2021 жылы башталган. Бул долбоор Кыргыз Республикасынын сот адилеттиги системасы жана органдары элдердин муктаждыктарына көбүрөөк көңүл буруусуна багытталган. Долбоор жарандарга жардам көрсөтүү, сот адилеттигинин ачыктыгын жогорулатуу, гендердик сезимтал адилеттүүлүктү илгерилетүү жана коррупция деңгээлин азайтуу аркылуу сот адилеттигине жеткиликтүүлүктү кеңейтет. Долбоордун негизги багыттары: сот органдарынын жана сот системасынын көз карандысыздыгын бекемдөө, сот адилеттигинин жана укуктук кызматтардын ишинин сапатын жана натыйжалуулугун жогорулатуу, сот системасы жана сот органдары менен коомдун байланышын күчөтүү, мамлекеттик кызматтардын коомчулук алдында ачык болушун илгерилетүү, гендердик сезимтал адилеттүүлүк жана аялдардын мүмкүнчүлүктөрүн жогорулатуу. Долбоордун алкагында сот системасынын көз карандысыздыгын бекемдөө максатында судьялардын жүрүм-турумунун жогорку стандарттарын камсыз кылуу үчүн жана ошондой эле судьяларга карата даттанууларды калыстык тартипте кароодо судьялардын укуктарын камсыз кылуу үчүн сот бийлигине колдоо көрсөтүлөт. Ошондой эле сот органдарынын көз карандысыздыгын камсыз кылуунун шарттарынын бири катары судьяларды тандоонун тартибин жакшыртууга колдоо көрсөтүлөт. Долбоордун дагы бир максаты аксакалдар сотторунун потенциалын чыңдоо жана ошондой эле аксакалдар сотторунда аялдардын болушун жогорулатуу болуп саналат. Долбоор сот системасына тартуу мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү, тактап айтканда айым судьялар менен юридикалык факультеттердин студент кыздарынын ортосунда байланыштарды түзүү максатында студент кыздарды дагы колдоо системасын түзүүгө көмөк көрсөтөт. Ошондой эле долбоор сот тармагында саналиптештирүүнү колдоо боюнча иштерди. Тактап айтканда аудио-видео жазма каражаттарын кеңири колдонуу, сот актыларын жарыялоо жана ошондой эле сот системасынын бирдиктүү порталы аркылуу маалыматтарды алуу иштерин камтыйт. Оптимизация качества и повышение эффективности правосудия является мечтой не только судей, но и простых наших граждан. Проект «Укук Булагы» будет внедрять метод эффективного процессуального правосудия в судах. Предполагается, что в трех пилотных районных судах будет внедряться эффективное процессуальное правосудие. Что это означает? Это означает, что суды будут по-другому работать. Это предполагает, что будет экономиться время, будут соблюдаться сроки процессуальные, будут как можно меньше откладываться дела и затягиваться дела. Это очень важно для наших простых граждан. Возможно, что эти три пилотных суда станут модельными судами, где другие судьи, другие сотрудники аппаратов судов могут получить определенный опыт их работы. В этой части тоже будет повышаться потенциал Высшей школы правосудия. Высшая школа правосудия, возможно, будет по-другому ориентировать свою работу в подготовке сотрудников аппаратов судов, в повышении квалификации судей. В рамках этого компонента также будут повышаться потенциал медиаторов, будут повышаться потенциал адвокатов и других институтов, которые будут помогать правосудию. В рамках этого компонента проект «Укук Булагы» имеет намерение повысить потенциал институтов, которые предоставляют услуги по улучшению доступа к правосудию уязвимых групп населения. Сот система, адилет институттары менен коомчулуктун ортосунда кызматташууну кеңейтүү. Бул жаатта негизинен биз эң биринчиден ушул элдин укуктук көйгөйлөрүн аныктоо болуп саналат. Бул жөн гана элдин укуктук көйгөйлөрүн аныктоо эмес, алардын кандай муктаждыктары бар, маселени чечүүдө, же болбосо кандай тоскоолдуктар бар. Ошол юридикалык тоскоолдуктарды чечүүдө негизинен элге көрсөтүлгөн юридикалык кызматтарга канаттануу деңгээлин аныктоо болуп саналат. Элдерге багытталган адилеттүүлүк жаатында укуктук кемчиликтердин үстүндө иштөөдө калктын муктаждыктарына жооп бере турган укуктук кызматтарды жакшыртууга биз салым кошобуз. Бул салымды негизинен жарандык коом аркылуу коммерциялык эмес уюмдарга элдин муктаждыктарына жооп бере турган укуктук кызыкчылыктарын коргой турган ошол эле учурда укуктук аң сезимин жогорулатууга багытталган гранттар каралган.
Бұл долборын алқағында жалпы ле әділет институттары, жолбос анын ішінде сот институттары менен біргелікте елдің ұшыл ұқықтық көйгөйлерін чечуді дегілі ел менен жаранды қоум арқылу қайтарым байланышты бекемдету болып саналады. Біздің долбор халқ үшін мамлекеттік жана муниципалдық қызматтарды ачық айқындылығын жоғарылатуға бағытталған санариптик каражаттарды киргизүү демилгелерин колдоого алат. Мисалы, адамдарга юридикалык кызмат көрсөтүүнү кеңейтүү үчүн юстиция министрлигинин укук жардам порталын жакшыртуу, ал менен бирге улуттук статистикалык комитетинин ачык маалымат сайтына укуктук маалыматтарды жайгаштыруу боюнча кызматташууну жүргүзөбүз. Муниципалдык кызматтарды көрсөтүүдө айкындуулукту жана эффективдүүлүктү жогорулатуу максатында UserForce уюму менен бирдикте шаардык онлайн картасын ишке киргизүү боюнча жумуш алып барабыз. Жарандардын мыйзам долбоорун талкуулоо процессине катышуусун жогорулатуу багытында юстиция министрлигинин коом талкуу порталын колдонуусун кеңейтүү боюнча да кызматташабыз. Жалпысынан айтканда, ачык өкмөт өнөктөштүгү алкагында ачык айкындуулукту камсыздоо, жарандардын укуктарын жана мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү максатында ошондой эле коррупцияга каршы күрөшүү демилгелерин колдоого да калабыз. Жарандык коом жана мамлекеттик институттар менен ушул багытта кызматташабыз. Правосудие, ориентированное на людей, невозможно будет достичь без гендерно-чувствительного правосудия. Элементами такого процесса является гендерный паритет. Это когда представленность женщин во всех судебных органах достаточно высокая. На данный момент у нас 36%. Это не очень хорошо. Например, в целой Джалабадской области нет ни одной женщины-судьи. А второй элемент гендерно-чувствительного правосудия – это гендерная чувствительность всех провайдеров услуг. И над этим проект тоже будет активно работать. Потому что гендерно-чувствительное правосудие является неотъемлемой частью для развития любого государства. Урбат. Кыргызстандык жарандар. Менин атым Фред Хьюстон, руководитель проекта USAID «Укук блоги». Главным итогом всех усилий о том, что вы только что слышали, надеюсь, станет то, что жители Кыргызстана увидят и почувствуют реальные изменения в том, как поставщики правовых услуг реагируют на их потребности. Инклюзивность женщин и их активное участие в озвучивании в их правовых нужд для обеспечения лучшей реакции на их потребности – это ключевое направление данного проекта. Когда мужчины и женщины работают вместе на равных, это является двигателем правосудия. Мы надеемся, что периодические ежегодные оценки усилий, предпринятых для удовлетворения реальных потребностей людей в правосудии, начиная в Томского, Ноакадского и Свердловского районов, помогут показать всем, какие усилия действительно работают для улучшения доступа и правосудия. Укук Булагы об этом. Чоң рахмат.